Баягы айтканыңыз айткандай аткарылып атат. Анан дагы бир маселени ушу жаштардын атынан суранайык деп аттык эле. Жалпы эле Баткен шаарынын атынан. Баткен шаары борборубуз, бирок бир тиешелүү жакшынакай спорт комплекс жок. Газпромдуку салынат деп, бирок бүгүнкү күнгө чейин салынган жок да. Губернаторубузга айттык, губернаторубуз аракет кылып атат, ошого дагы жардам берип койсоңуз. Сиз дагы баягы көп жерде ошо жаштардын немесине жардам берип атасыз. Кудай буюрса, жардам беребиз. Мына, өзүңүздөр жакшы билесиздер, президентибиздин берген тапшырмасынын негизинде мына кечээ мен барып көрүп келдим. Сүлүктүү шаарында чоң спорт комплексти президент өзү салдырып атат. Ошону кечээ кабар алып кел дегенден барып кабар алып келдим. Уже бүтөйүн деп калыптыр, буюрса, жаңы жылга чейин ал жерди беребиз. Мына Баткен шаарында дагы, Баткен шаары кеңейип атат, жаштарыбыз көбөйүп атат, жаштарга шарт түзүшүбүз керек. Мен ойлоймун, ушул Баткен шаарынын дагы жаштардын суранычын мен сөзсүз президентке жеткиземин. Мен ойлойм, кийинки жылы, 2023-жылы Баткенге чоң бир спорт зал салып беребиз деп. Чоң рахмат сизге, чоң рахмат.